алтынчы бөлім. Сіз өзіңіз жөнүндө қандай ойлосоңуз ошондойсуз жашоодо шайыр көңүлдүү болу бізге күч берет өмүрүңүздү шайыр көңүл суғарып тұрыңыз. Сізге, сіздің ақылыңызды акылыңызды эмне үчүн кээ жаман ойлор каптайт деген ойлор башыңызга келді беле ошол жаман ойлорду кантип жакшы ойлорго алмаштырса болот деп ойлодуңуз беле сиздин ойлоруңуз сиздин кылган иштериңизге жана жүрүш туруштарыңызга таасир эткендигин көріп, тура чечимди тандоо же жакшы жаман ойлордун ортосунда қалған учурларыңыз болды беле бир нече каалоочуларды негизи эле уйкусу жакшылык жамандыкты айырмалап тандоосуна кандай таасир берерин изилдөөчүлөр карап чыгышкан аларды эки түн бою уктатпай кармашканда жан дүйнөсүндө туура жана туура эмес деген эки ойдун ортосунда турганда туура чечим кабыл алуусу абдан төмөндөгөн уйкунун жетишпестиги ар кандай чечимдердин туура же туура эместигине карата көз караштарын алмаштырышкан жан дүйнөсү менен сезимдеринин тең салмактуулугу башынан жогору болгондор эмне жакшы же жаман туура же туура эмес экендигине карата көз караштары менен тартиптерин алмаштырышкан эмесдөө жана башка ушул сыяктуу изилдөөлөр кудайыбыздын ыйык сөзүндөгү түбөлүктүү чындыкты тастыктап келишет анткени анын жүрөгүндөгү ойлору кандай болсо өзү да ошондой кудайыбыздын ыйык сөзү сулайман пайгамбардын накыл сөздөрү биздин ойлорубуз кандай болсо жашообуздагы ар кандай акыбалдарга карата болгон мамилелерибиз так ошондой калыптанат биздин ойлорубуз биздин иштерибиз менен жүрүш туруштарыбызды башкарат биздин ойлорубуз сыртка биздин жүрүш туруштарыбыз аркылуу чыгат биз ойлорубузда жараткан ар кандай элестердей жашайбыз биз жашообузда жаман жана жакшы туура жана туура эмес чечимдерди тандоонун ортасында көп болобуз биз аларга карата кандай мамиле кылабыз мындай учурларда биздин жан дүйнөбүз менен сезимдерибиздин тең салмактуулугу абдан маанилүү орунду ээлейт жан дүйнө менен сезимдер интелекти деген эмне негизинен интеллект деп адамдын когнитивдүүлүгүн же ақыл шыгын айтабыз аны IQ коэффициентинин жардамы менен эсептеп чыгууга мүмкүн ага карабастан бир жылы психолог говард гарднер өзүнүн менің фреймасы деген китебинде адамга бирден көп интеллекттер бар деген ойду айткан интеллекти акылдын шыгы катары гана аныктабастан биз аны сегиз кийинчерээк дагы бирөөнү кошкон нерсенин кошумчасын да карап чыгуубуз керек таза интеллект музыкалық, логика математикалық жеке инсандык дене сезүүсү тилдик жан дүйнөлүк чөйрөлүк жана экзистенциалдуу андан кийин 1995 жылы илими суроолор менен алек болгон журналист жана психолог дэниел гоулман өзүнүн жан дүйнөнүн интеллекти аттуу китебин басып чыгарган ал китеп эл арасында тез таралган жана көп окулуп бестселлерге айланған. ал китепте интеллектин түрүн ақылдың эмоционалды шығын, же ақылдың эмоцияларды баалап башкарып жана идентификациялашып аныктайт деп чечмелеп жазған. голмандын теориясы боюнча эмоционалдуу интеллект өзүнө беш аракетти камтыйт биринчи өзүн таанып билүү өзүнүн жан дүйнөсү менен сезимдерин билүү экинчи өзүн башкаруу өзүнүн жан дүйнөсү менен сезимдерин башкара билүү үчүнчү түрткүлөштүрүү башкача айтканда мотив жан дүйнө жана сезімдердің жардамы менен максатка жетүү аракетин багыттап жана жеңилдештирүү төртүнчү импатия башка адамдардың сезім, муктаждык жана башынан өткөрүп жатқан нерселерин еске алып жана түшүнө билүү шығы бешинчи коомдук шықтар. башка адамдардын биз тууралуу ойлору менен аракеттерин жагымдуу кыла билүү шыгы жогоруда айтылып кеткен жан дүйнө менен сезимдер интеллекти түзүүчүлөр абдан маанилүү Анткені, биз ар дайым өзүбүздүн эмоцияларыбызды таанып жана башкара билүүбүз керек эмоционалдуу интеллектин орду эмоционалдуу интеллект EQ э, же ээл биз чечим алуубуз менен гана байланыштуу эмес адам бир окуу жайды бүткөндөн кийин ээ болгон кесиби анын кийинки кызматында канчалык көтөрүлө аларына таасир эте турган IQ Ай башкача айтканда интеллектисинин шыгын көрсөтүшү мүмкүн бирок анын интеллектисине эч кандай тиеше жок экенин изилдөөлөр көрсөткөн ал анын мектептегі баалар менен да байланышы жок ал анын экюсуна e байланыштуу биздин бактыбыз менен ийгиликтерибиз интелектин айкqь көрсөткүчү менен башка көрсөткүчтөрүнө караганда е кь көрсөткүчүнө тыгыз байланыштуу көптөгөн илими изилдөөлөр екюнун жогору болушу Сарсананын катуу коркунучтардын башкача айтканда фобия обсессивдүү компульсивдүү түйшүктөрдүн анорексия, булимия күчтүү жараттан жапа чеккендиктен келген акыбалды жана ичкичтикти алдын ала токтотуп ал гана эмес аларды дарылоого да жардам берет он эки кадам деп аталган ички иштердин анонимдүү клубу укмуш жыйынтыктарды алып келген ал ийгиликтер эмоционалдуу интеллекттин өнүгүү программасы менен бирге иштетилгенде төрт эсе көп ийгиликтерди алып келген ал эми өздөрүнүн жашоосунда бир нерсеге көз каранды эмес же оорубган адамдардын эмоционалдуу интеллектиси тууралуу эмне айтсак болот эмоционалдуу интеллекттин өнүгүүсү андай адамдарга айкын таза ой жүгүртүүгө жана пайдалуу жакшы мамилелешкенге жардам берет ал топтордун өз ара тыгыз болуусуна жаңжалдуу акыбалдардын аз болуусуна жана бакытты сезип бактылуу боло билүүгө абдан чоң жардам берет эмоционалдуу интеллектке таасирин тийгизген көрсөткүчтөр акыркы он жылда окумуштуулар э эмне таасирин тийгизерин кенен изилдешип аныкташкан биздин генотип бала кезден калган сезимдерибиз биздин азыркы учурдагы эмоционалдуу кубаттообуздун деңгээли булардын бардыгынын өздөрүнүн орду бар анын ичинде биз жеп ичкен азыгыбыз да кирет бонни бисхалт вегетариандардың арасында эмоционалдуу көңүлдөрү саламат болған адамдар көп экендигин даңазалап чыккан Бұл эркектерге да аялдарга да таандык вегетариандуу тамактанууга өтү кайгы капаны коопсуздануу коркуу жана сарсанаанын пайда болуусун төмөндөтөт анткени өсүмдүк азыктары өзүндө арахидондуу кычкылтекти мал канаттуу жана балык эттеринде болгон дүүлүктүрүүчү майларды камтыбайт биз кылган бардык аракеттерибиз биздин айкбузга жана екбузга таасирин тийгизет би сыналгынын маңдайында канчалык көп убакыт өткөрсөк биздин бир нерселерди ойлоп таап жаратуу төмен төмөн болуп жана окууда да ылдый көрсөткүчтөргө жетишебиз андан дагы буларга кошумча болуп жан дүйнөбүз менен сезимдерибизди башкара албайбыз анын кесепетинен жыныстык жактан кылмыштар менен зордук мамилелерди кылабыз интернет кыскача видеотасмалар жана видеооюндар өздөрүнө камтыган көңүл ачуучу нерселердин бардығы бизге начар таасирин тийгизет ыйса машаяктын шакирти элчи пабыл мындай деп жазган биз баарыбыз чагылдырып окшошкон сайын өзгөрүлүп жатабыз кудайыбыздын сөзі сөзү эчиа корунутуктарга жазган экинчи каты биз эмнеге ишенсек ошол биздин екиюбузга көп жана күчтүү таасирин тийгизет биз ишенген көз караштарыбыз башкача айтканда алдыбыздагы акыбалды биздин баалагандыгыбыз түшүктөргө карата мамилебиз биз унчукпастан ичибизден өзүбүз менен өзүбүздүн сүйлөшүүбүз ушулардын бардыгы биздин эмоцияларыбызды калыптандырат ошондуктан биздин ишенип қарманған көз карашыбыз биздин айланабызда болып жатқан нерселердин бардығынан да биздин сезимдерибизге күчтүү таасирин тийгизет кудайыбыздын ыйык сөзүндө жазылган бир нече аяттарга көңүлүңүздү бөлсөңүз бир шаарда ыйса машаяк теңирибизге ишенген силас менен элчи пабылды сот ишинде териштирбей туруп катуу сабап салышкан анан аларды эч нерсе төшөлбөгөн полу топурак болгон камакка колу буттарын чынжырлап салышкан кудайыбыздын ыйык сөзү элчилердин иштери ошондой абалга карабастан пабыл менен силас жараткан кудайыбызды мактап то ырларын ырдап отурушкан эмне үчүн анткени алардың ойлору чындығында болып жатқан авалдан өтө бийик эле биз дагы өзүбүздүн жан дүйнөбүз менен сезимдерибиздин интелектисин бир нече катуу тартиптерди карманып өнүктүрө алабыз ал тартиптердин үчөөнү кудайыбыздын ыйык сөзүндөгү мисалдар менен сүрөттөп кетели шаулдун окуясы шаул падыша бою узун сымбаттуу жана бай эле кудайыбыздын ыйык сөзү Шамуэль пайгамбардын биринчи китеби бирок алар анын эмоционалдуу интеллектиси менен эч кандай байланышы жок анын аң сезімінде начар ойлор пайда болып, жана анын акыбалдары кабыл алуусу бузулуп туура эмес боло баштаган ал бузулуштун эң аз дегенде үч себебин билебиз биринчиси когнитивдүү бузулуу абалы арттырып күчөтүп же болбосо басынтып төмөндөтүп элестетүү башкача айтканда шаул мааниси жок нерселерди күчөтүп ал эми чыныгы мааниге ээ болгон нерселерди басынткан шаул эмнени басынтты эле ага анын күнөөсүн көрсөткөн учурда ал башкаларды күнөөлөп ал эми өзүн ақтаған. кудайыбыздын ыйык сөзі шамуэл пайгамбардын биринчи китеби эмне үчүн сен мени туура кылган ишимди карабайсың деп аны ашкерелеп жатқан шемуэль пайгамбарга карата өзүнүн макул эместигин айтып жатты сен менин анча деле маанисиз жаңылыштыктарым менен күнөөлөрүмө күчтүү басым жасап жатасың шаул өзүнүн каталарынан эч нерсе үйрөнгөн эмес экинчи себеби ал өзүнүн ойлорунда жашоого ага карата калыс эмес деген ойлорду пайда кылып жана күчөткөн ал жаңылыштык кетиргенден кийин күнөөсүнө карата жаза тыянактары чыгарылган бирок шаул ал тыянактар абдан эле катуу жана ал кылган кылмышка карата калыс эмес деп эсептеген ашкерелөө менен жаза тыянагын өзү жараткан кудай пайғамбары арқылу айтқаны шауылды ішендірген емес. мындай бізге бізге қалыс эмес мамиле қылып, койгондой сезіліп жана ал туралу дайым әле ойлоно берсек біздің жашообузда абдан күшті, жана көп эсепте эмоционалдуу түшіктер пайда болот шаулдун оюндагы бұзылусының үшінші себебі, авалды күч өтіп, арттыруусу менен байланыштуу өзү тууралуу оюнун абдан күчтүү бузулуусу башкача айтканда гипертрофия кудайыбыздын ыйык сөзү шамуэл пайгамбардын биринчи китеби муну дагы башкача куру намыс мен менсинип текеберденүү деп атаса болот анткени куру намыстуу адамдар абдан эле тез тарын чак болушат эл менен адамдар өздөрүнө башка жетекчини каалашканда шауыл тез жараланган кудайыбыздын ыйык сөзү шемуэл пайгамбардын биринчи китеби эгерде биз ар дайым алкыштап кол чабышпаса эгер биз момун болуп жана өзүбүз тууралуу оюбуз бузулбаган болсо бизге төмөн баа беришип жана биздин үмүттөрүбүз орундалбаса анда биздин сарсанаға кабылуу мүмкүнчүлүгүбүз төмөн болот бирок бұлардың айынан биз өзүбүздүн даражабыз менен кадыр баркыбызды билип туруп төмөндөтүшүбүз керек экенин билдирбейт машаякчы ыйса машаяк теңирдин бул дүйнөдө жападан жалгыз адам қалса да ал үчүн курман болорын толук түшүнөт жараткан кудайыбыздын көзүндө адам абдан баалуу Бірақ, біз биз өз өзүбүздү жанымызда отырған, ал үшінде өз өмірін ыйса құрмандықа берген адамдан артығырақ есептесек, анда біз бұзып, мен-мен менменсинип жана текеберчиликке бата баштайбыз шаул ушунчалык сонун бар кенен келечекке ээ болгон бірок ал жаратқан беріліп, ішенбей өзім өзүмчүл жашаған ал өзүнүн текебердигинен бир нече эле күн баш тартып кайра менменсинип кетчү акыры анын падышалагын душмандар курчап алышканда туш тараптан келген басымга чыдай албай өз өмүрүн кыйган сулейман пайгамбардын окуясы когнитивдүү бузулуунун экинчи түрү бул эмоционалдуу негиздештирүү жана далил ал мындай көрүнүшкө ээ мен өзімді абдан жолсыз сезем демек мен бардығында жолсыз екен. мен өзімді абдан жанчылғандай жана алсыз сезіп тұрам. ошондуктан менин түшүктөрүм чечилбейт мен өзімді бүткүл дүйнөнүн башында тургандай сезіп тұрам. ошондуктан мени эч ким жеңе албайт мындай эмоционалдуу негізді жана далилдештирүү көп учурда адамды чыга өз өзү ойлоп алган элестетүүнүн туңгуюгуна түшүүгө мажбурлайт кудайыбыздын ыйык сөзүндө сулайман пайгамбардын насаатчы китебинде мындай деп жазган мен жүрөгүмдө мен сені шаттық менен сынап көрөйүн жакшы нерселерден рахат ал дедим бирок бул да курулай убаракерчилик экен көзүмдүн бир да каалоосун четке каккан жокмун жүрөгүм каалаган кубанычты тыйган жокмун кудайыбыздын ыйык сөзү насаатчынын китеби мен да башка адамдардай эле убактымды көңүлдүү өткөрүүнү каалаймын деп сулайман пайгамбар айтты мурдагы замандарга қарағанда, азыр биздин учурда кызыктуу нерселердин көп болгонуна карабастан сарсанаа дүйнөгө жайылган оору болду башкача айтканда кызыктуу жана жагымдуу нерселер сарсанаанын алдын алып же аны айыктыра алса анда адамзаттын бизге чейинки бардык тарыхына караганда биздин учурда сарсанаанын деңгээли төмөн болушу керек эле бирок атаганат андай эмес бүгүн адамдар алек болуп жатышкан көптөгөн кызыктуу нерселер деп аталгандын бардыгы мээдеги даффиминдин деңгээлин көтөрүп адамды ырахаттандырып канагат кылып бирок убакыт өткөндөн кийин дафаминдин мурдагыдан дагы төмөндөөсүнө алып келет керектүү жайынан да ылдый кылып салат канчалык көп биз ошол кызыктуу деп аталган нерселер алек болгон сайын бара бара алар дафиминди жогорулатпай қалышат. Аның кесепетінен біз аларға көз қаранды болып калабыз Бірок мұрдағыдай ырахатты бербей қалышат. маал маалымынен менен біз терен терең қайғыны сезе баштайыз. сулайман пайғамбардың сөздерінде тап-тақ ұшыл сөздер айтылған. мен өмірді жек көріп қалдым анткени күн астында жасап жаткан иштердин бардыгы мага жакпай калды анткени бардыгы курулай убаракерчилик жана рухтун кыйналуусу экен ошондо мен жүрөгүмдү күн астында кылган бардык эмгектеримден көңүл калууга баш тартууга бурдум кудайыбыздын ыйык сөзү насаатчынын китеби башка адамдарга караганда анын акчасы байлыгы көп болгон анын укмуш кооз үйлөрү бакчалары жана эң сулуу аялдары болгон анын учурундагы адамдар сулайманды адамдардын эң бактылуусу деп ойлошкон бирок өзүмчүлдүк менен кылган бүткүл аракеттери жана өзүн канагат кылуусу ага накта бакыт алып келген эмес сулейман ошондой жашоону башынан өткөрүп ачуу тажрыйбасында адамдар бул жерде эң жогорку жакшылыкты издегенде өмүрдүн боштондугун табарын түшүнгөн акыры сулайман пайгамбар өзүнүн жашоосун толук өзгөрткөн эгер ал ошондой жашоосун өзгөртө алган болсо анда биздин ар бирибиздин да ошондой кылуу колубуздан келери толук мүмкүн джонатан мартинсон эмоционалды негиздөө менен далилдөөнүн түйшүктөрүн чечүүдө муну сунуштайт сезимдер толкундарган да абдан окшош биз алардын пайда болуусуна жол боло албайбыз бирок биз ошол толкундун кайсынысынын колдонуп серфинг тактасы менен сүзүү биздин колдо ұйық ыйык же кудайыбыздын биз тууралуу ой максатынын негизинде биз өзүбүздүн кайсы сезимдерибизди ээрчүүнү тандай алабыз илиьяс пайгамбардын окуясы Илияс өзү бир күн жүрүп чөлгө келип бир бадалдын түбүнө отуруп өзүнө өлүм сурап теңир эми жетишет жанымды ал анткени мен аталарымдан артык эмесмин деди кудайыбыздын ыйык сөзү биринчи падышалар китеби эски осияттын убагындагы бул пайгамбар текебердиктен керсейген адам эмес болчу ал алсыздыктарына берилип байкуш болгон эмес ал жөнөкөй жашоо менен жашаган ошого карабастан сарсанаадан кыйналган ильяс дайыма жараткан кудайыбыздын эркин аткарып жашоого умтулган Бұл сөздерді айтардан мұрын ал кармил тосында Құдайыбыздың кереметін өз көзімінен көрген. ал окуялар өткенің ең, Ильясқа ал өмірінің ас вақыттан кейін ажырап қалусы мүмкіндеген қавардыққанда көңілі чөгіп, чипылықтай баштаған. чыйпылыктай жұвайы жубайы изабелден қорқуға ильястын себептері бар эле Ова! анткени изабел кудай теңирибиздин ильястан башка пайгамбарларын өлтүрүп койгон жараткан кудайыбыздын коргоосуна таянгандын ордына ильяс чуркап качкан 40 күн өткөндөн кейін ал сарысанаага ушунчалык чөккөндүктөн ал өлүүнү каалаган ошондо кудайыбыз ильястын калыбына келиши үчүн программа жазып берген Сарсанадан жапа чеккен көптөгөн адамдардай эле пайгамбар да жан дүйнөсүнүн тереңинде жашынууну каалаган ильясты жашынып алган тоонун аңынан жарыкка алып чыгуу үчүн жараткан кудайыбыз жер титирөөнү жана ызгаарды пайда кылган бирок андан кийин ильясты калыбына келтирүү үчүн абдан маанилүү бир нерсени кылган жараткан кудайыбыз ильяс пайғамбардың бұзылған көз қарашын орна келтіру үшін когнитивті, жүріш туруш терапиясы дарылоосун кылган Ильястың түйшігі бардық нерсені жалпылап жиберүүдө болған. баалга танынбаган жалғыс мен эле қалдым» деп Құдайға қайрылған. Құдайғыздың ұйық сөзі бірінші падышалар китеби ал сөздерді сөздөрдү биринчи айтқанда теңир ал сөздөргө көңүл бөлгөн эмес кийинчерээк пайгамбар ал сөздөрдү дагы бир жолу кайталаган ошондо кудайыбыз анын бардык нерсеси жалпылаштыруунун айынан андан да жан дүйнөсүнүн талкалана берүүсүнө жол берген эмес бирок мен ысрайылда жети миң эркек калтырдым алардын бардыгынын тизелери баалдын алдында бүгүлгөн эмес алардын бирөө да аны өпкөн эмес деп жаратқан теңир өзі илияс қайтқан. кудайыбыздын ыйык сөзү биринчи падышалар китеби сарсанаасын жеңүүгө ильяска жардам берүү үчүн Жаратқан кудайыбыз анын алдында бир нече тапшырмаларды койгон кудайыбыздын ыйык сөзү биринчи падышалар китеби ильяс пайгамбар кудайыбыздын айткандарынын бардыгын аткарган ошондо ал жөн гана калыпка келбестен өлбөй тип тирүү бойдон асманга көтөрүлүп кетүүгө укук алган кудайыбыздын ыйык сөзү экинчи падышалар китеби бошонуу эгерде сиз жан дүйнөңүздө жаман ойлорду сактап жана аларды өстүрүп жатсаңыз анда сиздин сезимдериңиз да начар болушат ойлор менен сезимдер биргелешип адамдын мүнөзүн түзөт бирок биз өзүбүздүн көнгөн ой жүгүртүүбүз менен көз караштарыбызды түп тамыры менен өзгөртүп толугу менен башка адам боло алабыз кудайыбыздын ыйык сөзү мындай дейт акыл оюңарды жаңылатып тирүү аркылуу толығы менен көрілгілі. кудайыбыздын ұйық сөзі, элчи пабылдың римдиктерге жазған қаты. Біздің көз караштарыбыз менен ой жүгүртүүбүздүн бузулгандыгы менен мақыл болушубуз керек бирок аларды Құдайыбыздың кудайыбыздын еркі менен жаңылап калыбына келтіру толук мүмкін. Біз өзүбүздүн жан менен интеллектибизди кантип коопсуз жана жеткилең кыла алабыз биз туура жана ден соолукка пайдалуу тамактануу менен уйкуга жетиштүү уақыт бөлүү менен бизди ичибизден инсандыгыбызды талкалаган интернет сыналгы жана кинотасмалардан келген зыян ырахаттан баш тартуу менен когнитивдүү бузулуулардан өзүбүздү көтөрүп менменсинүүдөн эмоционалдуу негиздөө жана далилден бардык нерселерди жалпылай берүүдөн жана башка ушул сыяктуулардан эркин болуу менен биз өзүбүздүн жан дүйнөбүз менен сезимдерибизди интеллектибизди коопсуз жана жеткилең кыла алабыз биз Бі, өзүбүздүн аң сезимибиз менен акыбылыбызды жақшыны жарқын жаркын ойлор керек ал ойлор биз жаратқан кудайыбыздын эркин түшүнүндө гана пайда болот ыйса машаяк теңирибиз мындай деп айткан чындыкты билип каласыңар жана чындык силерди эркин кылат кудайыбыздын ыйык сөзү жакандын жакшы кабары башыбыздагы жаман караңгы ойлордон арылуу үчүн аларды жақшы, жарық ойлор менен алмаштыруу керек Бізді талкалаган ушунчалык басым кылган ойлор башыбызды ушунчалык жеңилдик менен ээлеп алышат бирок ошондой учурларда элчи сұныштаған сунуштаган кеңешин колдонуу абдан маанилүү жердеги жөнүндө эмес асмандагы жөнүндө ойлогула анткени силер өлдүңөр силердин өмүрүңөр машаяк менен бирге кудайда жашырылган силердин өмүрүңөр болгон машаяк келгенде силер аны менен бирге даңк менен көрүнөсүңөр кудайыбыздын ыйык сөзү элчи пабылдың калостуктарга жазган каты бул кудайыбыздын таасири жана жетеги алдында жазылган кеңешти абдан көңүлүңүздү кунт коюп карап чыксаңызбиринчисинен пабыл бизге асмандагы жөнүндө ойлонууну сунуштап жатат биз бул сөздөрдү башкача айтканда мындай түшүндүрөт элек жараткан кудайыбыздын чындыгы тууралуу ойлонгула силерди шайтан түртүп жатқан ар кандай азгырыктарга курулай көңүлүңөрдү ачуу үчүн уруксат бербегиле алар ойлоруңар менен көз караштарыңарды калыптандырышат асмандагы жөнүндө ойлонуу адамдын аң сезиминдеги ойлонуу ишин ойлорун жана алардын багытын толугу менен өзгөртөт анын эки себеби бар биринчи себеби биздин жашообуз ыйса машаякта жашырылгандыгын жаңыдан сезе баштайбыз биз ал аркылуу кабыл алынгандыгыбызды жана өзүбүздү анын коргоосунда сезе баштайбыз биз анда күч жана жардам таба алабыз айкаш жыгачта ыйса жамандықты жамандыкты толугу менен жеңип чыккан анын жеңиши биздин жеңиш кудайыбыздын ыйык сөзү элчи пабылдын колостуктарга жазган каты анын колунан эч ким жулуп ала албайт кудайыбыздын ыйык сөзү жакандын жакшы кабары жаратканыбыздын сүйүүсүнөн бізді эч ким жана эч нерсе ажырата албайт кудайыбыздын ыйык сөзү элчи пабылдын римдиктерге жазган каты биздин өмүрүбүздү ыйса машаяк аркылуу кудай ата башкаруусуна ишенсек анда ал өзү берген ичибиздеги терең тынчтык менен улуу кубанычты эч ким жана эч нерсе бизден ала албайт экинчи себебі, асмандагы жөнүндө ойлонуу бізді, жана биздин өмүрүбүздү өзгөртүүгө күчү бар биздин өзгөрүүбүз биздин жашообуз болгон машаяк келгенде экинчи жолу келгенде биз аны менен бир даңкта биригебиз ошого үмүттөнүү биздин тынчыбызды алған, жана кабатыр кылган бардык нерселерден жогору турат иса машаяк теңирибиз кайра келип бизди үйүнө алып кетет Қайғы, кыйналуулар оорулар жана сарсана жоқ боло турган күн келет бул дүйнөнүн басымы жана калыссыздык толугу менен кылымдарга жок болуп артта калат иса машаяк теңирибиз аркылуу жана анда гана жашообузду бекем кайраттоочу үмүткө толгон кубанычтуу ойлорго бүгүн да жана түбөлүк ээ боло алабыз